жана биринчи кылым техника жана технологиянын өнүгүү эволюциясынын гүлдөгөн доору экени талашсыз. Адам баласынын илимге болгон кызыгуусу жаңы ачылыштардын жаралуусуна түрткү берет. Коомго керектүү техниканы негиздөөчү инженерлер биздин өлкөдө да жок эмес. Ош технологиялык университетинин кибернетика жана маалымат технологиялар факультетиндеги бул сенсордук доска окуу жайдын мугалимдери тарабынан даярдалган. Албетте, бул сырттан караган адамга жөнөкөй көрүнгөнү менен илимий негизде алып караганда колдоого аларлык иш. Бир жайындасы былтыркы окуу жылы бүткөндө биз ушу декан менен сүйлөшкөндө ушу лингофондук тилдик бир центр ачайлы ушу факультетте депчи. Мурда деле бар болчу, бирок мынчалык ылайыкташкан эмелер жок болчу, технологиялардай техниканын барычы. Анан ушул декан экөөбүз отуруп интерактив доска алабыз деп ойлодук эле, эми ал баасы дагы өтө эле жогору экен. Анан ушул кийин деканыбыз өзү бизде кибернетика жана маалымат технологиялар факультети. Агай өзү компьютердик сабактардан берет. Анан агай менен бирдикте бир эки мугалимин кошулуп агай өзү ушул досканы ойлоп чыгарды. Эки жуманын ичинде мен ойлойм, эки жуманын ичинде агай иштеп чыкты. Жыйынтыгын көрүп атасыздар. Бул окутуу канасы студенттер үчүн тил үйрөтүүчү лингвистикалык бөлмө. Буга чейин студенттер жөнөкөй аудиомагнитофондо кассета салып тил үйрөнүп келген болсо, эми мынтип заманбап нанотехнологиянын жардамында жасалган сенсордук айнек доска менен үйрөнүшүүдө. Ошондой эле бул окутуу бөлмөсүнө ондогон нетбуктар наушниги менен жана керектүү тил үйрөтүүчү программалар менен жабдылган. Дал ушундай мыкты мүмкүнчүлүктөр бүгүнкү күндө Ош технологиялык университетинин студенттеринде гана бар. Компьютердик лингвистика тайпасынын экинчи курсунун студенти Медербек Тургунбаевдин айтымында, бул заманбап жабдуулар студенттердин окууга болгон кызыгуусун арттырат. Бунун эң жакшы жагы бардык нерсени ушул доскада көрсөң болот экен. Ар бир нени кааласаң ошону каалап көрүп, мисалы сабак учурунда эжеке моун сөз кандай болот дегенде именно ошол сөзгө токтоп, ошону чоңойтуп, крупный планда көрсөтүп, ошолорду үйрөнсөк болот экен. Ошол эң жакшы жагы, ошо бизге билимди мындай өрчүтө турган жагы абдан жакшы экен. Мамлекетибиздин билим берүү тармагы реформага аябай муктаж болуп турганда, мындай ачылыштар студенттерге түзүлгөн шарттар аз болсо да бул тармактын алдыга жылуусуна өбөлгө болот. Албетте, дүйнөнүн өнүккөн мамлекеттеринде мындай сенсорлор арбын, а бирок Ош шаарындагы окуу жайлардын арасында бул доска Ош технологиялык университетинде гана бар. Жөнөкөйлүгү кадимки эле айнек калың жана ошого атайын пленка жабдылып, бул жеринде башкаруучу шлейф бар. Ал эми мунун жакшы жагы, жөнөкөй интерактивдик досканын баасы 100 000 сомго чамаласа, ал эми мунун орточо баасы 30-35 000 сомдун тегерегине бүтөт. Көп функциялуу болуп, бул студенттерге сабак өткөнгө ыңгайлуу жана ошондой эле кол менен бир эмес бир нече убакытта бир канча адам иштесе болот экен жана башка атайын программалар, оюндарды дагы колдонсо болот. Бул сенсордук досканын негиздөөчүсү университеттин кибернетика жана маалымат технологиялар факультетинин деканы, техника илимдеринин кандидаты профессор Шайырбек Сайдаматов. Өзү жактаган илимий диссертациясы голограммалык программалар болгондуктан, бул жаатта тажрыйбасы мол. Профессор аябай жөнөкөй болгондуктан интервью да бергиси келген жок. Талыкпаган эмгектин артынан мыкты ачылыштарды жасап, коомчулукка тийгизген пайдасы зор. Бекназар Абдыкасымов, Илимбек Эмилбек уулу, Таң Нуру программасы үчүн.